Бүгүнкү тема анализ конкурентов. Биз эмне үчүн анализ конкурентов кылышыбыз керек? Негизи эле биз башынан айтып өткөндөй, продюсер бул өтө универсалдуу кесип. Сиз мисалы любой эксперт менен иштесеңиз, мисалы массажист менен иштесеңиз, англис тил мугалими менен иштейсизби, же болбосо байыр менен иштесеңиз дагы сиз ошол кесипти баардыгын түп тамырынан билиштин кереги жок. Ал шарт эмес. Сиз аны просто алардын ошол нишадагы эле конкуренттерди анализдеп туруп эле баалары канча сом болуп атат, курстары кандай болуп атат, программалары кандай, эмнени үйрөтүш керек, алардын уникалдуулугу эмне, ошону эле баарын анализдеп туруп эле сиз экспертиңизге дагы көп идеяларды кошуп туруп, анан уже запуск кылып чыгара бересиз. Мисалы, биз бир эксперт менен иштей турган болсок, мисалы мен массажист алайын. Буга чейин мен ошо массажист экспертин онлайнга чыгарып, запуск жасап бергем. Аны мен распаковка личность кылганда, мисалы, анын тажрыйбасы, буга чейин иштеп келген 22 жылдык опытун мен аны жон терим менен сезип билбегенден кийин, мен аны онлайнга чыгарыш кыйын болмок. Мен ошол нерсени эмне кылып запуск кылдым, кандай жолдор менен запуск кылдым. Бул жерде эң главный процесс анализ конкурентов. Мен массажисттардын баарын тең күчтүү Кыргызстандагы тажрыйбасы көп, аябай көп результаттарды жараткан кейстери бар массажисттардын баарын тең анализ кылып туруп, анан алардын курсунун программасын карадым, баасын карадым, кандай өзгөчөлүктөрү бар, ошолордун баарын тең карап, упаковка Инстаграмда кандай өзүн позиционировать этип чыгарып атат, ошонун баарын анализдеп туруп, анан мен өзүмдүн экспертиме ошол идеяларды кошуп, алчуларын алып, кошчуларын кошуп отуруп, анан запустарды сонун кылып чоң кирешелерге чыгарып иштедик. Эгерде сиз продюсер болуп иштеп, экспертти чыгарам десеңиз, же болбосо сиз өзүңүз деле эксперт болуп онлайнга чыгам десеңиз, обязательно анализ конкурентов жасашыңыз керек. Инстаграмдан өзүңүздүн нишаңыздагы конкурентиңизди ачасыз дагы, күчтүү тараптарын, слабый тараптарын, канча подписчиги бар, канча лайк коюлуп атат, стористе эмнелерди айтып атат, прогревтери кандай кетип атат, посттордун текстери кандай кетип атат, баарын тең анализ жүргүзүп туруп, анан ошого жараша идеяларды кошуп, алчуларын алып, кошчуларын кошуп туруп, анан уже упаковка кыласыз дагы, анан кийинки сабактарда бериле турчу воронка продаждарды тандап туруп, уже запуск кылып кете бересиз. Анан мен ушул сабактын астына именно ошол конкуренттерди анализ кыла турган таблицаны берем. Ошол таблицанын лайк коюлган жери, комментарийлер канча болуп атат, канча подписчик жазып атат, подписчиги кандай болуп атат, стористе канча күн чыгат экен, бүт баарын тең визуалдарын дагы анализ кылып туруп, анан запуск кылып уже кирешеңизди көбөйтө берсеңиз болот.